Жайыл ата коомунун аялдар канатынын атын алып жүргөндөн кийин Темиржан эне аялдар кичине болсо дагы кан чыгарып, куран окутуп коелу деп чечкенбиз. Анан кийин биз ушул идеябызга Панфилов районунун тургуну, Чорголу айылынын кызы Турусбекова, мынакей, Элмира кызыңыздар турат. Ушул кызыңыздар бүгүнкү дасторконду, бүт эмебиздин баарын, орусча айтканда, спонсорубуз да, демөөрчүбүз. Анан азыр спонсорду жакшыраак түшүнүп калдык да. Анан ошону менен биз ушул жерде кичине болсо дагы ушул айылдагы аксакалдардан бата алып, чакырып, ушул жерден өткөрүп коелу деп чечтик. Анткени биз 2010дон бери дайыма Жайыл ата коомунда биздин өзүбүздүн немебиз бар, сүлөкканабыз бар, печка, дайыма коомдон өткөрчүбүз. Анан бул жолку да ушул жерден, ушул айылга, сөгүл коюлган жерге чогуу келип көрүп, анан телевидениядан да чакырып койдук, газетадан да чакырып койдук. Анан ушул эмелердин кичине болсо дагы биздин иш чарабыз дагы укпагандар угуп билсин деп тарыхты ушул кичинекей эле.